Ала Тоодой ак калпакчан, пейли ак кыргыз элин жер жүзүнө тааныткан, адамзаттан алга озуп көп убак Чыңгыз ата заманына даанышман. Аалам сыйган ойду жазып кагазга, түрк балдары турулуп кубаттаган. Түнкү сугат кыямат жамиласын түркүн элдер тамшанып барактаган. Кырда чуркап, кызгалдакты аралап, кол булгалайт гүлдү сүйгөн алиман. Жүрөк сырын Даниярга арнаган шайыр мүнөз шаңкылдаган Жамилаң. Ак шумкары асманында чабыттап, ак булутту жакшылыкка жандаган. Жылдыз сындуу жаныбарым Гүлсары дүйнө жүзүн дүңгүрөтөт арыштап. Кайраты бар, мээрими бар Толгонай. Кыргыз эне көтөрүмдүү ушундай, денесинде жаштык, эрдик ташкындай. Мекен коргойт Майсалбек жоо качырбай, арзуусун, махабатын жашыра албай. Агатай деп комуз чертет Бегимай, чырагым, бул жашоого кеч келдиң ай. Раймалы ырын арнайт өрт жалындай. Энелердин мээримин даңазалап, уулун издеп зар какшайт Найман эне. Бакыт чачкан Абуталип, Зарипа, тагдырыңар ушундай тайкы беле? Кыянатты кылбагын деп адамга, кыяматтын жолун тосуп эскерип, кыргыз бар да жанып турган ааламга Чыңгыз деген жылдыз өчпөйт асманда.